Ош шаарынын күнү 2019 жылдык мааракеси кызуу белгиленди. Шаар күнүнө карата майрамдык иш-чаралардын соңу концерттик программа менен коштолду. Кечки концерттик программа 3000 жылдык тарыхка ээ болгон байыркы Оштун башкаруучулары тууралуу сахналаштырылган көрүнүш менен ачылды. Өзүбүздөн аз жеткизсек болбой. Куп болот. Мезгил жетти. Бүттү мин тукумунун сыйы. Концерттик программанын ачылыш аземинде Ош шаарынын мэри Талайбек Сарыбашев шаар тургундарын майрам менен куттуктады. Экинчи борбор аталган калаабыздын майрамында жүз көрүшүп отурганыма аябай кубанычтамын. Жана баарыңыздарды тогуз жолдун тому, кобологон таланттардын ордосу аталган сүйүктүү Ош шаарыбыздын күнү менен чын дилимден куттуктаймын. Ош шаарындагы Акматбек Сүйүнбаев атындагы борбордук стадиондо шаар тургундары жана меймандарына көңүлдүү маанай тартуулоо үчүн кыргыз эстрада ырчылары келген. Жыл сайын уюштурулуучу концерттик программа быйылкы жылы айырмаланып, Өзбекстан жана Казакстан республикаларынан келген мега жылдыздардын коштоосунда өттү. Алгач кыргыз эстрада жылдыздарынын коштоосундагы ыр белектер көрүүчүлөргө тартууланды. Бүгүнкү Ош шаарынын майрамы менен чын жүрөктөн куттуктайм. Туулган күн кут болсун. Канча жылдан бери Ош шаарынын туулган күнүн сонун деңгээлде өткөрүп келеатабыз. Быйыл да абдан өзгөчөлүк даярдыктар болуптур. Элдин маанайы сонун. Азыр сахнага чыккан атабыз. Бир аз толкунданып даярдык көрүп атабыз. Ошо берекенин мол болгон Ош шаарынын жалпы майрамыңыздар менен чын жүрөктөн куттуктайбыз. Биз сиздерди жакшы көрөбүз. Майрамыңыздар кут болсун Ош шаары. Майрамдык маанайды көтөрүп куттуктоолорду өз ырлары аркылуу сунуштап жаткан эстрада жылдыздары да Ош шаарынын күнү менен жалпы журтту куттуктап өтүштү. Бүгүн бул өзгөчө чоң майрам себеп дегенде Ош шаарына мына 3019 жыл. Бул деген бул аябай чоң срок десем болот. 3000 жылдан ашык тарыхы бар ушундай шаарды мекендеп мына биздин кыргыз элибиз ушул жерди мекендеп калганда абдан сүйүнүп кубанамын. Жалпы Ош шаарынын тургундарын куттуктап кетмекчимин майрамыңыздар менен. Ош шаарынын күнү менен куттуктап көрүүчүлөргө көңүлдүү маанайды тартуулап Өзбекстан Республикасынын мега жылдыздары да келген. Хочу поздравить. Рахмат. Уюштуруу мыкты деңгээлде болуптур. Ош шаарында менин өтө көп көрөрмандарым бар. Алар дайыма менин Instagram баракчама жазып турушат. Мына эми Ош шаарынын күнүндө көрүшүп турабыз. Мен аябай кубанычтамын. Меймандос кыргыз элин чын дилимден шаар күнү менен куттуктайм. Эки элдин ортосундагы достук көпүрөсүн бекемдеп, биз ырчылар дайыма сиздердин кызматыңыздарда жүрө берели. Ош шаарынын 2019 жылдык майрамы туулган күнү менен Казакстан, Өзбекстан, Кыргызстандын эстрада жылдыздары майрамдык кечеде шаар тургундарына көңүлдүү кеч улашты. Ал эми концертке келген коноктор көңүлдүү маанайы менен бөлүштү. Жакшы, Казакстандан келиптир, Өзбекстандан Боркош, Кырксой элдеринен келиптир. Бардыгына иштерине ий килек, маанайы жакшы. Ош шаарынын тургундарына бардык Ош шаардыктарды майрам менен куттайбыз. Өзбекстандан ошо Манзура келген. Казакстандан тоже ырчылар дагы бар экен, аябай сонун. Мана жакшы, аябай көп эл келиптир. Мен күткөн адамдар да аябай жакшы маанайда отурушат. Бардык мен күткөн ырчылар мен кыялдангандай майрам сонун өтүп атат. Белгилүү ырчылардын коштоосунда өткөн кечки гала концертти фейерверк улады. Мухпурат Алибаева, Шахрух Минджанов, Ош, Пирим, жаңылыктары.